бул адам биринчилерден болуп туруп ошол кичи футболдун эрежелерин алып келип, мелдештин эрежелерин алып келип, биринчи мелдештерди уюштуруп болчу. Ошондон кийин эле күңүрөп эле кичи футбол өнүгө баштады. Азыркы убакта ошо баардыгы тең эле кичи футбол жөнүндө сүйлөп атканда, тарых жөнүндө айтып атканда Медет Букуевтин түздөн түз тиешеси бардыгын дайыма тастыктап айтышат. Этот отец такой человек, что он, рискнув всем, вложил в этот вид спорта не только душу, сердце, а всего себя. И вот он вот так вот, да, вот буквально с вот таких вот начинаний начинался этот спорт у нас в Кыргызской Республике. И по праву я могу сказать, что отец, он не только наш отец, а отец в целом всего кыргызского мини-футбола и футзала в том числе. В последующем в этот спорт пришли и мы. Кичи футбол өзүнүн биринчи этабын басып өттү. Биринчи этабы уюштуруш керек, элге таанытыш керек, элдин ичинде жайылтыш керек. Азыр бул этаптан биз өттүк. Экинчи этап азыр ошол массалык кичи футболду сапатын көтөрүш керек. Үчүнчү этабы бул дүйнөлүк. Биз Азиялык өлкөмүндө абдан жакшы таанылып калдык, өзүбүздүн ордубуз бар. Бирок дүйнөлүк деңгээлге чыга элекпиз, бирок үчүнчү этап ошол дүйнөлүк деңгээлге чыгыш керек деп.